Дагы бир жолу ассалому алейкум, урматтуу «Бишкек кабары» YouTube каналынын катталуучулары, мекендештер, амансыздарбы? Бүгүн 31 октябрь 2021 жыл. Кезектеги ушул аралаш унааларды көрсөтүп улантып жатабыз. Бул жерде ушул ар кайсы маркадагы сиздер издеген арзан баадагы унаалар, ошондой эле жылы жаңы унаалар дагы бар. Көрсөтүүнү улантабыз. Toyota Corolla, 2003 жылкы, 192 000 километр жүргөн, 1.8, коробка автомат, баасы 5700 доллар. Toyota Corolla. Японец оң рулду Toyota Avensis, коробкасы автомат, эки объем, 2004 жылкы. 215 000 километр жүргөн, баасы 5400 доллар. Байланыш номери бар. Бул жакта кара түстүү Россиядан келген Соляристи дагы кызыккандар болуш керек. Ошо Соляристи көрсөтүп кетейинчи. 1.4 механика, 2013 жылкы. Баасы канча экен? Эс. О, баасы 4800 доллар дейт. Бул жакта Honda Kappa автоунаасы, «Хочу назад в Японию» дейт. Жылы 98 жылкы, 1.5 автомат, 250 000 сом дейт. Кийинки дагы бир Toyota Matrix автоунаасы, 2003, 1.8, 6500 доллар, срочно дейт. Коробка автомат, пробег 222 000 километр жүрүптүр. Үстүндө люк бар. Toyota Matrix автоунаасы. Көрүп көрүңүзчү. Кийинки бул жакта Honda Civic көрсөтөт, достор. Азыр унаалар өтө көп биякта. Мына бияктагы унааларды дагы тартабыз. Honda Civic, 2000 жылкы, 1.5 вариатор, 300 000 километр жүргөн, 4400 доллар, срочно дейт. 4400 доллар. Бул жерде Toyota Corolla дагы бар. Ушундан тартып кетейин. Коробкасы механика, 2004, 1.4, 5600 доллар. 5600 доллар. Бул жерде болсо 124 Mercedes жакшы абалда базарга чыгыптыр. Коробкасы автомат, 94, 3.2, 6500 доллар. Чистый японец дейт. Состояниясы жакшы. Toyota Raum, 2003, 1.5, 5300 доллар. Номер бар. Кузов жакшы. Азыр ээси бар бекен? Эшиги жабык. Toyota Raum. Ушу жол базардын четинде RX деп коюптур, өзү негизи Harrier болуш керек. Оң рулду, 2003, 3 объем, баасы 8000 доллар. Бул жакта BMW X5, кара түстө. 332 000 километр жүргөн, 2001, 3 объем, автомат, 6300 доллар. Азыр эшиги жабык экен. Мындай эле сыртынан көрөлү. Эшиги жабык. Артыңкы бамперинде парктроники бар. Дагы бир шаар ичинде малолитражка издегендер болсо, Toyota Vitz, 2000 жылкы, бир объем, автомат. 213 000 километр жүргөн, баасы 4000 доллар дейт. Бул жерде Mitsubishi L200 автоунаасы, 2003 жылкы, 2.5 дизель, автомат, баасы 10 000 доллар дейт. Күмүш түстөгү Honda Odyssey, 2002 жылкы, 2.3бү? 2.3, 2.3, 4800 доллар. Мына азыр газ жок бирок, а? Жок. Газ жок. Монитору, задний камерасы бар. Бул жакта Audi. H6 автоунаасы дагы жакшы абалда базарга чыгыптыр. 96-жылкы, 2.6 автомат, 4500 доллар дейт. Subaru Outback, 2003 жылкы, 3 объем боксер, европеец, газ, бензин, 7800 доллар дейт. 7800 доллар. Андан кийин Golf 4, күмүш түстө. Бул дагы кузов жакшы, коробкасы автомат. 2003, 2 объем, баасы 5000 доллар. Бул жерде жакшы абалда Toyota Venom автоунаасы чыгыптыр. Бир гана баасын номерин калтырып коюптур, баасы жок. Venomго кызыккандар болсо, чалып сүйлөшүп көрүңүздөр. Андан кийин Audi A8 Long, 2004, 4.2 автомат, 7800 доллар. Салону. Audi A8. Toyota Avensis Universal, 2001 жылкы, 1.8 механика, 4200 доллар. 4200 доллар. Андан кийин бул жакта кийинки унааны көрсөтөбүз, туугандар. Mazda Претензия автоунаасы экен. 99, 1.6 автомат, 3200 доллар. Mazda Protege автоунаасы. Бул жерде дагы бир Hyundai Solaris автоунаасы, көк түстө, кыргыз номерде, дөңгөлөктөрү кышкы. Жылы 2012 жылкы, 1.6 автомат. Срочно сатылат деп, 5900 доллар. Жумушу жок, вложениясы жок деп жазыптыр. Байланыш номери. Hyundai Solaris. Биякта Subaru Legacy B4, көк түстө, турбинасы бар экен. Дөңгөлөктөрү кышкы. Жылы 2003, 4200 доллар. Коробка автомат. Состояние жакшы экен. Артыңкы бамперинде сол жагында бир аз жумушу бар. Турбинанын датчиги окшойт мына. Кийинки бул жакта дагы бир жакшы абалда Golf 4, 2001 жылкы, 2 объем автомат, кызыл түстө, 3500 доллар, срочно, без торг дейт. Golf 4түн состояниясы: полный электропакет, стеклоподъемниктер электрisi экен, 266 миң километр жүргөн. Артында бир да жеринде сызылган жерлери жок. Жакшы абалда. Toyota Yaris, 2009 жылкы, 1.4 механика. Расход 4-5 дейт. 6000 доллар. Бирок дизель деп жазып коюптур, ДЛ деп. Бул дизель болот экен ошондо. Точно сурап көрүш керек экен. Toyota Scion автоунаасы, коробкасы автомат, 2008, 1.8, 7200 доллар. 10 тысяч долларов или меняя на автомашину, возможны варианты. Телефон Honda Jazz, 2006, 1.3 механика, баасы 5000 доллар. 50 66 88 41. Срочно продаю Toyota Land Cruiser Prado 2003 года. Бул жерде левый руль, кара түстө Honda Accord, коробкасы механика, 2007, 2 объем, 6700 доллар. Пробег 210 миң километр жүрүптүр. Телефон 0702 10 тысяч. Кара түстө BMW 735, 99 жылкы, 3.5, 6800 доллар. 6800 доллар. Кузовунда жумушу такыр жок. Выпуска грузовой меняю на Subaru Outback Lexus 350. Бул жакта ушул. Toyota Vista автоунаасы, 99-жылкы, эки объем, автомат, срочно 250 000 сом. 293 000 километр жүрүптүр. Боло турган канча болот биякта? 210 берем. Болушу. 210 000 сомго берем дейт. Внимание, компания «Автокар GS» Вложение эми по мелочи, ушул бамперлер да бар окшойт, артыңкы бамперинде бир аз жумуш бардай көрүндү. Достор, биякта ушул Абхазиядан, Армениядан келген Toyota Sequoia менен ушул Lexus GS 300 көрсөтөйүнчү. Баалар канча болуп жатат? 200 000 километр жүрүптүр, 2006, үч объем, автомат. 6300 доллар дейт. Номери бар, отуруштары кожа. Азыр ээси жок болуш керек, ээси жок экен, эшиги жабык. Андан кийин ушул Абхазиядан келген Sequoia, 2001-жылкы, 4.7, автомат, 8000 доллар. 8000 доллар дейт. Дөңгөлөктөрү кышкы. Ушул Audi универсалын көрсөтөйүнчү. Audi A6, четинде бир аз мына жери бар экен. Коробкасы автомат. 2001-жылкы, 2.4 вариатор, бензин, типтроник дейт. 5200 доллар.